Мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов соц тармактагы баракчасына элечек тууралуу жазып, аны сыйлай албагандарга чара көрүлүшү керек деген жазды. Кабаттап кадыры жеткен, калкынын урматы өткөн, ак элечек ак жолу кыргыз айымдары нарктуу журттун ак дарыган бөркү. Узун жолдо улуу көчтүн көркү болгон. Жоокерчилик заманда бир эле элечектин бүктөмүн жазып жиберсе, эки баатырга ак кепиндикке жеткен. 40 конокко ак дасторкон болгон. Чийирды, Каныкей, Айчүрөк, Аруке, Кыз Сайкал, Жаңыл Мырза, Курманжандатка дегеле кыргыз апаларыбыздын ыйык баш кийимдерине тап салып, асылып, жылаңаштап, чылым тарттырып, стакан карматып, аял затын бири-бири менен жакыны малада сыяктантып, келек-келеп коюшу акыл эстүү адамдын, анын ичинде башы бүтүн кыргыз урпагынын кылаар иши эмес. Ошол тентектерди жөнгө салып койчу жөнтөктөр чыкпайт деп ойлошобу, же айбандык менен жасап жаткан иштерин эрдик көрүшөбү? Кыргыз элинин учугун жоготпой, тамырын үзбөй, өзөгүн соолтпой сактап келген ыйыктары, көкүрөгүндө манасы, башында калпагы менен элечеги, колунда туусу менен комузу, бешиги менен мазары, көңүлүндө салты менен наркы болгон ушул нерселерди ыйык сактай албасак, өзүбүздү өзүбүз басып, шылдыңдап олтурсак кандай эл болобуз? Мындайларга мыйзам чегинде тиешелүү мамлекеттик органдар жана анын жетекчилери чара көрүүсүн талап кылам. Көркөм чыгармачылыктын кайсыл түрүн гана тутунуучулар болбосун, өз улутуна, өзөгүнө, өздүгүнө этият, дыккат жана адептүү мамиле кылууга чакырам, деп жазды ал.